Ар бир адамдын коомдо өзүнүн орду бар, туугандар, туурабы, туура эмеспи? А коомдо ар бир адамдын өзүнүн орду бар. Ар бир адам ошол коомдун ордуна жараша адамга сый урмат көрсөтүүсү зарыл. Анткени урматсыздыкка коомдун ичинде алып барган бир да жай жок. Ар бир коомдун ар бир жараны кайсы орунду ээлебесин, айырмасы жок, эң биринчи сый урматка татыктуу, туугандар. Иә, мусулман сый урматка өтө бекем болот. Эмне болсо болсун, биз адамбыз. Эмне болсо болсун, биз адамбыз. Адам болгондон кийин сый урматка ээбиз, сый урматка укуктуубуз. Адам болуп жаратылгандан кийин дароо сен сый урматка татыктуу бир затсың деген сөз. Ошон үчүн биздин коомубузда азыркы учурда, чындыгында айтайын, туугандар, чындыгында айтайлы, биз сый урматты жоготуп баратабыз, сый урматты жоготуп баратабыз. Отуруп алып, тетиги парламенттегилерди сындайбыз, бири бирөөнү сыйлабайт деп. Биз да ошондойбуз. А Нуржигит Кадырбеков мырза өткөндө бир 2-3 мүнөт сүйлөдү, баарыңар уккан болушуңар керек. Алтындай сөздөр айтылды ошол жерде, алтындай сөздөр, алтындай сөздөр. Ал бир гана аларга тийиштүү эмес, ошол сөздөр бизге тийиштүү, ошол сөздөр бизге тийиштүү. Прагматизмдин алып келген эң жаман нерсеси бул урматсыздык дароо жоголот. Прагматизм деген сөз өзүмчүлдүк деген сөз, мен эле деген сөз. Мындан арылышыбыз зарыл, мындан биз тазалануубуз зарыл, туугандар.